Akbar Kuanıçbekov'tun kalemine taandık, adamga adam gerek degen jakşı çıgarma sizlerge sunuştalıp öttü. Al emi biz aytıp ötkөндө bizdin 400'dön kızıktuu meymandar gelgen. Alar kimdep tursaŋızdar anda bizden alıstabaŋızdar. Biz tanıştırıp берүүстү алды карайландалы. Сөз түрдө башында айтып өткөндөй эле эртеңки майрамды турлай биз конокторубузду атайын чакырганбыз. Ал эми тааныштырып өтө турган болсом, Осмонов Айдил Мухтарбекович, аскер деңиз флотунун 1-чи рондадагы запастагы капитаны. Ал эми Мамбет Сейитов Нурлан Мукамбетович, Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн запастагы полковник. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер. Кутмандуу таңыңыздар менен. Маанайлар жакшы, эртеңки майрамдык маанайлар жакшы. Бул 23 февраль негизинен мисалы силер буга чейинки советтер доорун көрүп калган адамдарсыздар, андан кийин өз алдынча эгемендүүлүктү алды. Майрамдын маңызы кандай болуп жатат? Өзгөргөн жокпу андан бери? Бул майрамдын маңызы жөнүндө айтып келсек, бул 1946 жылга чейин бул аскер эмне кыргыз советтик армиянын жанагы деңиз флотунун күнү деп белгиленип келген. Ал эми 46 жылдан кийин аскер деңиз флотунун жана советтик армиянын күнү деп белгиленип 92 жылга чейин келди. Ал эми 92 жылда 90 баягы союз тарагандан кийин бул майрам көп баягы мамлекеттерде биздин баягы союзда калган мамлекеттерде кээ бир жерден алынып калып, анан 2003 жылы бизде билесиздер токтом менен кайра бул майрам кабыланган, кызы неме майрам болуп кабыланган. Эми ошондон бери майрамдалып келатат деп айтсак болот. Эми бул майрамдын маңызы чоң деп эсептейбиз, кандай десек. Анткени бул муундан муунга калчу, мекенчилдикти тарбиялоочу, аскердик патриоттуулукту тарбиялоочу эң негизги майрамдардын бири болуп саналат деп айтсам жаңылышпайм да. А сиздер эле негизи кандай майрамдайсыздар? Бир өзгөчөлүктөр бололу? Эми бул өзгөчөлүктөр болот болуш керек. Өзгөчө бул кандай аскер формасын кийген адамдарда өзгөчөлүктөр болуш керек. Жанагы аскерде кызмат кылгандарда буларда өзгөчөлүктөр болуш керек. Бул өзгөчөлүктөр болот деп ойлойм да. Эң сонун. Ал эми ушул деңиз флоту деп калдык. Негизи биздин өлкө аймагы жалаңандан мындай көпчүлүк 90% тоо болгондуктан бир эле ысык көлүбүз бар, чоңураак дегенде анан биздин өлкө аймагында бул деңиз флотунун мисалы актуалдуулугу, артыкчылыгы, келечектеги мунун мисалы эмеси максаттары боюнча айтып өтсөк, бизде келечеги барбы бул деңиз флоту боюнча? Рахмат сурооңузга. Кошумчалап айта кетсем, кыргызстандыктар 6000'den ашык адам, муну срочный служба деп айтса болот, кадровый служба деп айтса болот, 6000'den ашык адам совет доорунда кызмат өтөгөн экен да, аскер деңиз флотунда. Эми ошолордун баары эле бул 23 февраль Нурлан айтып кеткендей 49 жылдан баштап День Советской Армии Военно-Морского Флота дейт эмеспи. Биз аскер деңиз флотуна караганда ар кайсы адам өзүнүн службада кызмат өтөгөн эмесин тартат эмеспи. Десантниктер өзүнчө, летчиктер өзүнчө дегендей биз моряктар да ошондойбуз. Кыргызстан, жеке Кыргызстан жөнүндө айтып кетсем, ошо ушунча көп кишилер кызмат өтөгөн экен. 92 жылдан бери эми Кыргызстандын флоту жок да куралдуу күчтөрүндө. Ошентсе да мен айта кетет элем, мындай четин айтып, Кыргызстанда 2 аскер бөлүгү бар, Россияныкы, правда. Биз кантсе дагы Кыргызстан флотко, аскер деңиз флотуна кошумчабыз бар. Кыргыз жигиттери, ардагерлер, биз өзүбүз ортобузда айтабыз маримандар деп. Мен фамилияларын атабай эле коеюн. Жогорку кеңеште да бар. Силовой структура, ГКНБ, МВД да бүт бар. Биздин мына коомубуз бар. Аскер деңиз флотунун ардагерлеринин биримдиги депчи. Биз Минюсттан регистрацияны өткөнбүз, өзүбүздүн уставыбыз бар. Мекенибизге ушу алган тажрыйба кошумча салым кылсак деген оюбуз да. Анан жана сиз айтып кетпедиңизби, Кыргызстанга кандай салымы бар депчи. Биз суунун башында турабыз. Элдин башында турганча суунун башында тур деген сөз бар эмеспи? Бизде килтеген океан болбосо да, Кыргызстанга ылайыктуу биздин көлдөрүбүз бар. Көлдөрүбүздүн ичинде мындай эки сөз айта кетсе,
Чоң-чоң салымды тажрыйбаны алган кишилер кошулса, кошсо болот деп ойлойм. Анткени элементарный эле эки профессионал айтып кетейин, подводный сварщик. Андай кереги жок. Бизде канча гидроэлектростанциялар бар. Анын баарын караш керек, анын баарын алмаштырыш керек. Кээ бир нерселерди суунун алдында жасайт. Кадимки эле сварщик менен подводный сварщиктин айырмасы чоң. Анан сварщик жөн эле кирип кетпейт да, водолаз болуш керек. Мына водолазное дело деп коет. Мен тарых боюнча айтып кетейин, эми бул жашырында эмес керек. Илгери кумтөрдө сууну бир өйдө жактагы бир көлмөдөн алат да. Ошол жерде алардын насосу авария болуп калып, ушу моряктар чоң салымын кошуп, аны оңдоп беришкен да. Муну тарыхтан деле изилдеп эметсе болот. Андай нерселер толтура эле. Анан кийин мына суу деген суу эмеспи? Бизде спасательная работаны орусчала айтайын. Ошондой бизде бар. Бирок аны өнүктүрүш керек. Жыл сайын эле статистиканы карасаңар канча кишилер сууга чөгүп, шейит болуп атат. Анын баарын кандай десем, келечекте деңгээлде мынтип оңдоп салым кошсо болот. Анан кийин моряк десе эле баары эле өтөт. Моряктан башка эчтеке билбейт болуш керек деп. Мен кийинчерээк дагы сүйлөшүп айтып кететирмин. Бизде морфлотто өткөн ветерандар жада калса, мына мен официалдуу мамлекеттин кызматында өтүп жүргөндөрдү айтып кеттим. А мындай фермерлер бар. Жеке эле мал чарба эмес, бактарактарды өстүрүп кандай бир эмелерге жетишкен. Алда кийинчерээк айтып кетерибиз. Аким айыл өкмөтүндө аким болуп, ушу морфлотто сложный службаны служит эткендер келип, ушинтип кандай айыл аймакты көтөрүп атат десек да болот да. Анан кийин дагы бир өзүбүздү эле мактап атат дебеңиз, бирок жер жүзү боюнча айтканда мыслитель адмирал Мехам деген болгон, понимаете? Даже эми бирден балким түз эфирден туура эместир. Улуу Атан мекендик согушта Германиянын гитлери бир адмиралды Канарис дегенди укпай койгон да. Ошону ал болсо Абверди командовать эткен. Аны укса Москваны алып алышмак да. Конечно, при Наполеоне кайта тартып алганда балким Москваны тартып алмак, бирок тарых ушундай да. Мынтип айта керсек, Япониянын адмиралдары канча даже США'нын Pearl Harbor'ын баш ийдирип канча эмелерди кылган. Эми мынтип айта берсе, моряктар толтура эле жерде. Только командовать этип управлять этпей, мындай научный работаларда да иштейт. Туурабы, туура эмеспи билбейм. Мен айтып кетчү нерсе, Аскар Акаев биринчи биздин туңгуч президентибиз, аны айтып койсом азыр баарыбыз эле саясаттанышып кетпедикпи? А бул Аскар Акаевдин кишиси экен дебесин. Мен айтып кетет элем, моб ресурс боюнча Аскар Акаев капитан второго ранга болгон. Анан кийин президент Кыргызстана болгондон кийин, то есть морской моб ресурста мобилизационная готовность деген бул эмне? Согуш башталып кетсе ветерандар каякка барып эмне оокат кылат, кайсы жакта ата мекенди коргойт деген нерсе да. Моб ресурса Советтер Союзунда Аскар Акаев капитан второго ранга болуп, жанакы ученый эмес беле, то есть ушундай изилдөөлөрдү жүргүзүп морской эмеде эметмек да. Анан кийин эле президент болгондо эле полковникти берип генералды бериштиби билбейм, ушундай болуп кетти да. Бирок бул айтып кетчү нерсе флоттун салымы деп. Анан дагы бөлөк эмеден жолуксак дагы айтып берерим морской жөнүндө. Анан уруксат берсеңиздер дагы ушу биринчиден убакыт бергендигиңиздерге чоң рахмат. Экинчиден ушу пайдаланып ушу учур менен мен ушу азыр 92 жылдан баштап мекенди коргоочулардын күнү болуп орусча день защитников отечества дейт эмеспи. Ушу тарапта кызмат өтөгөн кишилерге, алардын үй бүлөлөрүнө каалап кетет элем. Ден соолук, ынтымак, үй бүлөсүз деле погончал киши мекенди жакшы коргой албайт. Билесиздер, ошо үй бүлөсүнө, өзгөчө жубайларына деп айтып кетет элем. Чыдамкайлык, түшүнүк, ден соолук бул жөнөкөй тармак эмес да. Эми бүт жактын эле спецификасы бар, бирок өзгөчө специфика. Мен ошо каалап кетет элем. Ден соолук, ынтымак, тынчтык, барчылык, токчулук болсун. Бирде жашырганда эмне, кимге эмне кааласаң ошо сага келет дейт. Байлык деп азыр баарыбыз мода болуп кетпедиби? Байыганга байлык каалайт элем, мекенибизге тынчтык каалайт элем. Анан бул жерден дагы бир мүнөт уруксат берсеңиз мен айтып кетет элем да. Көп эле жерден айтып жүрөм, эми силердикинен дагы айтып кетейин передачадан. Илгери государство первобытный общинный строй башкарылганда азыр айтып атпайбы? Мамлекет эмнеден башталат деп. Бирөө айтат да, акчадан башталат, бирөө экономикадан, бирөө политикадан, бирөө чек арадан дейт. Мен өзүм оюм айтып кетет элем, мамлекеттүүлүк куралдуу күчтөрүнөн башталат. Первобытный общинный стройду алсак, кичинекей общинный стройдун бычагы бар, копьёсу бар, коргой турган кишилер жок болсо, ал общинный стройду талап
аялдарын алып кетип, эркектерин өлтүрүп ушинтип кетчи. Азыр деле ошондой. Мына бизде чек арада канча эмелер болот. Куралдуу күчтөр жок болуп калсынчы. Ооба. Ошон үчүн мен ойлойм биздин ушул сиздин сөзүңүздөн улам саясатчылар да Чыңгыз хандын дагы ушу согуш баштары алдында биринчи разведкасын жиберчи деп коёт экен да анан кайсы мамлекетке барганда эгерде үй бүлөсүн, аялын, бир туугандарын карай албай мамлекетти басып алуу жеңил эле деп же. Анан ошондуктан мекенди сүйүү бул ушул сөздөрдө сиздерден ата мекенди коргоочулардан бизден болот дегендей. Ал эми ушул 90-жылдардан тарта бул өз алдынча ата мекенди коргоочулар күнү болуп белгиленип келатат мамлекет тарабынан. А сиздерге кандай көңүл бурулуп жатат бул күндөр 23-үндө бир өзгөчө мамлекет тарабынан мындай орунда алабыз сиздерге же кадимки эле күн катары? Бул акыркы убактарда билесиздер, мамлекет тарабынан мына куралдуу күчтөргө көп эле көңүлдөр бурулуп келатат. Мына буга чейин жанагы социальный обеспечение деп айтылып келгендей, жанагы турак жай менен камсыз кылуу боюнча, андан тышкары мына куралдуу күчтөрдүн биздин өзүбүздүн куралдуу күчтөрүнүн тарыхын айта кетсек, кана эмнени алган жокпуз. Көп нерсени басып өттү. Ортодон Баткен кого алаңы болуп кетти. Андан кийин жанагы июньский совет, ошонун баарында тең мына биздин куралдуу күчтөр мындай колдон мындай өз салымын кошту да, мындай неметкенге. Анан бул азыркы кезде мындайча айтып келгенде көңүл аябай эле жакшы бурулат. Мындай мисалы үчүн ар кандай каражаттарында мындай айтылып атат, биздин куралдуу күчтөр мындай дегенде де, бирок эми анын баардыгы мындай айтыла бербейт да. Бул айтылчу нерселер айтылат да. Мындайча айтканда сыр деген бар, неме ошо мындай бар да. Эми азыркы учурдан пайдаланып эмнени айткым келет? Бул мындай мекенди коргоочулардын күнүн айыртең майрамдайбыз. Бул мекенди коргоочулар күнү ойлойм мен, бул жеке эле курал кармап мекенди мындай коргоп деген атуулар бул жерден кыргыз экономикасына, Кыргызстанга өз салымын кошкон бардык жактан болгон адамдар, элим жерим деп күйгөн адамзаттардын баары, бул элим жерим деп күйгөн, значит бул мекенди коргоочу деп эсептейм да. Анан мында азыр союз боюнча айтып кеттик. Союз бул Кыргыз Республикасынын аскер деңиз флотунун ардагерлеринин бирикмеси деп, коому деп союз боюнча ала кеттик, айттык. Анан бул жаңы түзүлгөн биздин коомдагы бул келечекте алыста келаткан келечекте бул чоң салым кошот деп айтып кетсем болот. Бул жаштарды тарбиялоодо, патриоттукка тарбиялоодо, мекенчиликке тарбиялоодо бул чоң салымын кошот деп айтып кетсем болот. Анан дагы ушул учурдан пайдаланып эртеңки майрам менен чын жүрөктөн куттуктайм. Элибизде дайым жерибизде тынчтык болсун, бакыт жашоо болсун. Кыргызстан биздин Кыргызстан өнүгүп дүркүрөп өскөн чоң мамлекеттердин астына кетсин деген деп айткым келет. Айтканыңызга орундалсын. Уруксат болсо кичине Нурлан байкем кошумчалап айтып кетейин. Коштогум биринчиден сөздөрүнө, анан мындай да бизде Кыргызстанда мындай чоңураак айтып кеткенде общий воинский союз деген бар. Анын ичине мурдатан бери эле пограничниктер, ветерандар, Министерство обороны ветерандары, Баткен, Афганистан, десантниктер, мына ГКНБнын Альфа деген ветерандын коомдору бар. Ошолордун баары эле кирип жүрүшчүкөн да. Анан кийин биз деле моряктар бар болчубуз. Биз эме деп башында турдук деп айтпайбыз. Биздин аксакал байкелер деле чогулушуп жүрчүкөн. Бирок бул мыйзамды талаада эмес. Мындай өзүнчө райондордо, шаарларда бири бирлерин таанып 10-дон 15 кишиге болуп чогулуп жүрчүкөн да. Азыр биз бул коомду түсүп эметебиз дегенден Нурлан айтып кеткендей, биздин общественная жизни не только мамлекет деле эмес, эми өзүбүздү да биринчи моряктардын арасында болот деген эме. Анан бул жылдан баштап биз да ошо общий воинский союзга кошула баштадык. Баары дүркүрөп бизде моряктар да барбы деп кол чаап атышат да. Ошондо мен ойлойм, бул деле бир жакшы кечишкендик. Анан кийин биз деле моряктар салымыбызды кошобузго деген ойдо барасыз да. Сөздүн арасында айтып кеттиңиздер ардагерлер коому депчи. Ушул тууралуу да кененирээк токтололу. Кандай иштерди алып барасыздар? Анан бүгүнкү күндө жаштардын бул кесипке болгон көз карашы кандай? Негизи атайын кызыккандар көппү дегендей? Эми уруксат берсеңиз мен баштайын, анан Нурлан улантып берет.
деп ойлойм. Бул аскер деңиз флотунун ардагерлеринин коому деп общественное объединение деп жана айтып кетпедимби түзүлүп мизам таласына кирип Минюсттан регистрацияны өттүк. Азыр эми официалдык түрдө биз өзүбүздүн сайтыбызды, электронный почтабызды, телефондорубузду эметип чыгарабыз. Аны бирден көрсөтүп отурбай кызыккан кишилер болсо карап эмететтир. Жана айтып кеттим, дагы кичине кошумча толуктап айтып кетейин. Биз ошо алган тажрыйбабызды, бизде коомго кошулган кишилердин фамилияларын атап эле айтайын. Биз аны уже кызмат кылып иштеп жатабыз деген эмеде ойдомунда. Анан кийин буну кичине көбүрөөк кылып мындай айта кетсек, өзүбүз тарых болуп калбадыкпы? Мына афган согушу деле, Улуу Атан мененки согушу деле, баарыбыз эле ветерандар министерство обороны калганын баары эле тарых болот байсызбы? Анан өзүбүздүн кылган жанакы люди должны знать героев лицо дегенде кандай арабызда эле басып жүргөн байкелер бар, ал бир кезекте кандай чоң кораблдерде өрттөн кораблды сактап калган, же болбосо чек арада бирөөнү бизде кошумча айтып кеткен нерсе, моряктар чек арачылары да болуп кийин могу союз таркагандан кийин Кыргызстанга келип мен морякмын эмне десе сени каяка жибермей элем деп анан пограничниктерге жиберип койгондор да бар экен да. Бизде историялар ушундай абдан көп. Анан келечекте биздин коомубузду ойлойм, биринчиден өзүбүздү мындай мизам таласына чыгаргандан кийин биз китеп жазсакпы деген өзүбүздү ою бар. Жана айтып кетпедимби, 6000 ашык киши кызмат өтөптүр, эми жарымын эле алалы. Пандемия да болду, возраст улгайгандар кетип атат акырындан. Биздин коомубузга башка эч ким келбейт да, аскер деңиз флотуна эч ким служить этип барбагандан кийин эми ушу жарым эле алсак, 3000 кишини мындай чыгарып ким болгон, кандай адам болгон деп көрсөк, аны Кыргызстан үчүн эмес, өзүнүн урпактарына деле кандай деп ойлосо, о атам, чоң атам ушундай деп. Антпесе бул жагында деле биздики советтер сайын анча мынча өчүп кетип, азыр бул жагында да жумуш жасаш керек да. Анан Нурлан айтып кеткендей, военно-патриотический воспитание молодежи дегенде бизде морские пехотинцылар бар да, биздин коомубуздачы. Алар илгертен бери эле жасап, ушулардын баарын жасап келатат да. Анын баары деле бул программанын эмесинде эмес, айтып түшүндүрүп беребиз деп айтабыз. Международный соревнованияларда аларга кошулушуп мен айтам, Кыргызстандын наамын, атын көтөрөтпү деп. Анан жана специфика жөнүндө айтып кеткенде, бизде деле чоң ойлор бар. Москва центр кылсакпы деп, эми муну премьер-министрлер менен сүйлөшүп кылабыз го, военно-морской центр кылсакпы деген ой. Аяка жана мен айтып кетпедимби, биздин Кыргызстанда кээ бирлер айтышы мүмкүн, моряктар эми эмне депчи биздин Кыргызстанда деп. Жана айтып кетем, биз жөнөкөй эмне эмеспиз, биздин Кыргызстаныбызга жараша биздин көлдөрүбүз бар, Кыргызстаныбызга жараша Россиянын морской части бар. Эми биз чоң келтеген Россия же Америка же Франция морской держава эмеспиз да. Ошол сыяктуу биз ушу уюмду түзүп эл аралык достукту күтсөк, бизге толтура бирден мен айтпайт элем, экономисттер эле же бизнесмен инвесторлор да, бизге толтура кишилер келип ушундай силердин талааңарда болобу, массалык маалыматта чыгып теңге кетсек, мына өзүбүздүн жаратылыш ресурстарын туура пайдаланып, колуп жанакы биргелешип ушундай жумуш атабыз деген ой. Анын баарын толуктап уже кийинчерээк биздин масса маалыматтык эмелерди айтып беребиз деп ойлойм. Анан Нурлан, бирикме союз боюнча айта кетсек, мына билесиздер, мына 90 эң акыркы аскер деңиз флотуна чакырылгандар бул 71-72 жылкы төрөлгөн жарандар аскер деңиз флотуна чакырылганда. Андан кийин мына 92 жылдан баштап бул чакыруу токтоду. Аскер деңиз флотуна союз разы болгондон кийин токтоду. Андан бери мындай болжол менен алып келгенде бул 6000 ашуун деп атабыз. Мына ушул жарандардын баары мурун аскер комиссариаттарында булар учетто турган жарандар. Мына өздөрүнүн возрасттары, жаштары, жашы келгенден булар кетип атат, мына учеттон чыгып. Анан бул негизи тарых. Бул тарыхта ушу Кыргыз Республикасынын жарандары бул тарыхта аскердин деңиз флотунда кызмат кылган деген бул тарыхта калчу нерсе да. Бул эми кийинки муундарга жеткизүү кандай түрдө болот? Бул кийинки муундар бул жөнүндө билбеши да мүмкүн. Алардын аталары, агалары, чоң аталары бул аскер деңиз флотунда океандарда мисалы үчүн дальний поход
алысы поход, суунун астында, суунун үстүндө бул флоттун закалкасы деп коет. Генедей бир ката кетсе, бир вентилин мисалы үчүн воздух высокого давления деп коет. Туура эмес ката кетсе эле бул аварияга алып келчү нерсе. Бул аябай тактыкты талап кылган. Кесипте бул 3 жыл кызмат кылышкан, 4 жыл кызмат кылышкан, 3 жыл темирде ойлоп көрсөңөр, Кыргызстандын балдары. Анан айта кетсек, мына билесиздер, контр-адмирал Темиров бизде бул киши Кыргызстандан чыккан контр-адмиралдардын бири болуп, мына бул киши бар. Бул киши болгондо контр. Анан бул тарыхта калсын нерсе, мен чыкырат элем. Мисалы үчүн Кыргыз Республикасынын мында ушундай союз бирикме болуп аткандан кийин болгон аскер деңиз флотунда кызмат кылып аткан жарандарды биригип, бул Кыргызстан үчүн чоң салым кошуп, өз пайдабызды Кыргызстан үчүн келтирип дегендей чоң салым кошолу деген ой тилектер бар. Анан келечекте көп эле иш-чараларды кылалы деп, жасайлы деп ойлоп атабыз. Анан анын баарын тең, анан буюрса жакынкы жылдарда ишке ашырабыз деген тилектер. Уруксат берсеңиз, мен да бир кошо кетейин. Советтер союзунда мен жана башында айтып кетпедимби, адмиралдар эме мамлекетти башкарган кишилер өзүндөй эме болду. Бизде Советтер союзунда мына Централ Азияда өлкөлөрүн алсак, 6 мамлекетпиз бе? Советтер союзунда бир эле адмирал болгон, ойлосоңуз, казак эмес, өзбек эмес, түркмен эмес, таджик эмес, Кыргызстандан бир адмирал болгон, адмирал, контр-адмирал Марат Сатиевич Темиров деп, ал подводник болгон. Анын баласы бар Артур Темиров деген, азыр куралдуу күчтөрүндө иштеп атат, кызмат өтөп атат, генеральный штабта. То есть пледа военных салымын кошуп Кыргызстанга иштеп атат десем болот да, бул деле өзүнчө деле кандай десем, өзүнчө бир тарых деп айтсак, тарых деп анан кийин биз сыймыктансак болот да. Карасаң Советтер союзунда да бизде ушундай бир киши чыгыптыр да, бирөөнөн да чыккан эмес. Конечно, азыр бөлүнүп кеткенден кийин Казакстандын флотунда там 5-6 адмирал болгон, бирок алар илгерки адмиралдар эмес да. Ошону кошуп кетип айтайын дедим эле да. Эң сонун, анан эң соңку суроолордон болсун, ушул негизи эң чоң кургактык же эң чоң чөл бул ушул океан, деңиз деп коет эмеспи? Анан бул жерде ошол жүргөндө Кыргызстанда оң жагыбызды да сол жагыбызды карасак да ар дайым тоо көз алдыбызда көрүнүп турат. Анан бул жерге ушул чет мамлекетте сиз мисалы Тынч океанда 1,5 жылдай өтөп калдым дедиңиз, Кыргызстанга болгон мекенге болгон сүйүү ошол артыбы, кандай мындай кусалык, сагыныч болду? Ошол кезге бир кайрылбайлы беле, ошол кызмат өтөп жүргөн учурда. Ал жөнүндө айтсам мындай да, биз көчмөндөрдүн тукумубуз, бизде каныбыз да бар. Азыр эме болуп кетпедиби, кандай десем модно болуп кеттиби, ата бабабыз мындай болду, тигиндей болду деп. Ата бабабыз андай болгон, биз да ошого кичине татыктуу болушубуз керек да. Анан кийин жана сүйүү жөнүндө айтып кетсем, мен Дальний Походко барган жокмун, бирок мындай выходтарда болот да, мындай блөкчө ушундай болуп калды. 29 эле күн болдум да, бир күн бир айга деп айтып жүргөнгө жетпей калды. Ошентсе дагы 320 метр суунун алдында болуп ушундай бир испытанияларда катышкам. Андан кийин эле союз бузулуп аткандан кийин Кыргызстаным, Кыргызстаным деп өзүң тандаган, эми биз Советтер союзунда барганбыз да, биз СССРды коргойбуз деп барганбыз. Анан жок болуп калгандан кийин жанакы жетим бала окшоп ойлойт экенсиң да, мен эмне үчүн бөлүнүп атсам, кой Кыргызстаныма барайын деп. Ошо 1,5 жылдан кийин ошо мен ошо илгери 92-жылы Госкомитет по делам обороны болуп атканда суранып которулуп келип, анан бир топко чейин туруп калдым да. Эми кызмат өтөп. Анан кийин бул сүйүү деген мындай экен да, ойлоп көрсөңүз, биз кыргыз балдарбыз, э тоонун арасында өстүк, биз кургакчылды эметкенбиз, биз мусульманбыз, ата энебиздин тарбиясы, сүйүүсү да бөлөкчө деп айтса болот да. Эми биз эми кыргызбыз да биз. Анан кийин мындан кетип калгандан кийин ойлосоңор, темирге барасың. Эми болуптур, биз 5 жыл окуп кичине психологически даяр болуп барсак да, срочниктерди айтат элем, ушул жерден эле барып учебкадан кийин эле темирдин арасына барыш. Мындай өзүңөр ойлоп көрсөңөр, темир 3 жыл, 3 жылдан кийин 2 жыл морской пехота, морская авиация деген бул абдан кыйын да. Анан ошондо эмнени ойлойсуң? Конечно, Кыргызстаныңды ойлойсуң, сүйүүңдү ойлойсуң. Мына мен деле көп жыл чет мамлекет жактарда жүрдүм. Анан рыба ищет где глубже, человек где лучше дечү эле. Эми азыр жаштарда ал мода бөлөк болуп калды, биз Советтер союзунда адамдарбызбы же эмнебиз? Мен баары деле Кыргызстанды эңсечүмүн да, карасам деле келем. Анткени биякта кандай десем, тоолор, күндөр күч кубат берет,
элме нурша кетсең да ичиңде анча деле эме жок го. Кандай десем өш жок, ырыс алды ынтымак деп ата-бабалар айткандай, кыргызстан макалдарын угуп, кыргызстан тамак эле эмне деген тамак, э? Аны жүз стейк алмаштырбайт болуш керек. Ошон үчүн каның жериң болгондон кийин сагынат экенсиң. Келем деп кандай бир чоң жумуштарды жасап жүрсөң дагы бар деле барам деген ой да. Анан өзгөчө дагы бир айтып кетчин десем, бул флотто служба кылган балдар мындай да. Мен канча байкап жүрдүм, срочниктер болобу, офицерлер болобу, кыргызстан намын жерге түшүрбөйлү депчи. Мен бизде жеке эле биз кыргыздар эмес, бөлөк тилде Орто Азиядан служит эткен офицерлер бар болчу да. Ошого барганда биз кыргыздарды эми кийин китептерде, тарыхтарда жазып кетет болушубуз керек. Мындай сонун өзгөчө айырмаланган жерлерин, ошо кыргызстан боюнча сүйлөрүн жазабыз деген ойдобуз. Бөлөкчө Кыз караш бөлөкчө, Кыргызстанга бөлөкчө, ата мекенге бөлөкчө, кыргыз кыргыздарга бири-бирибизге бөлөкчө. Баар тартип дегенде. Анан кийин биз кыргыз кандайбыз? Терек четте душман жок болсо бири-бирибиз менен согуша беребиз. Айла-айла тармак-тармак болуп тиги эмне дечи эле себер күк болуп, анан кийин бирөө эмете калса эле бир заматта мына пандемия көрсөттү. Бириктире эле калабыз. Ал деле биздин кыргызстан мүнөзү деп ойлойм. Ага аша чаап кетпеш керек, акылмандуулук болуп түшүнүп алыш керек деген ойдомун да анан. Эң сонун. Бул баягы мындайча айтканда мисалы үчүн мына 85-жылы аскер жанагы Ленинградда суу алдында сүзүүчү кемелердин аскер деңиз флотундагы сүзүүчү кемелерин окуу жайына тапшырдык мына 85-95-95 жылы окудук. Мына бул ошол 5 жылдын ичинде бул кандай гана ошол кезде талап окууга катуу болчу. Мына 1 жыл окудук практика мисалы үчүн морской практикага деңизге. 2-нчи жылы курсан кайранан дальний поход тыгууларга окуп жүргөндө эле айтып кеткендечи. Анан суунун үстүнө, суунун астында бир бул улуу деген бул оңой эмес деми окуган. Анан мен дагы 90-жы жылдары Тихоокеанский флот, Тынч океан флотунда кызмат кылдым. Андан кийин билесиздер 92-нчи жылдары союз развал болгондон кийин бул эми эмне алабыз? Мына бүт союз развал болду. Тарап кетти. Мисалы үчүн ачыгын айтканда ошол эле Россияда кыйынчылыктар болду. Андан кийин ал тарагандан бизде болду. Анан ошол кезде бул кызмат мурун баягы Советтер Союзу деп немечебир кой Кыргызстанга кайрадан баралымда как раз биякта чакырылып ошондой талаптар болуп аткан. Анан мен бияка келип эле мына 93 кайра бияка келип ошондон бери Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүндө кызмат эле өтөп келдим дагы мына былтыр июнь айында эс алууга пенсияга чыктым. Ардактуусуң. Анан бул жөн бул кыргыз элим деп бул алыста жүргөндө немеде бул аябай эле мындай башкача болот да. Башкача тарттыр. Мен да ушу сен айтып атсаң эстеп кетпейбиз. Күндөрдүчү. Мен мындай болуп калды да бул Нурлан 2 жыл эрте окуп өкө болчу да. Эркин Мейманов деген дагы азыр офицер полковник запасы болуп анан андан мурун Арстан Мустаков дегендер алар 4 жыл эрте окуп калып мен биздин училище акыркы болуп калдым да менден кийин кыргыздар келген жок анан биз бешөөбүз өтүп мен жалгыз калып калдым да анан ишенесиңер ошо кыргызча сүйлөгөндү ушунча кусабылат экенсиң да анан булар бөлөк корпуста жашайт мен буларга конокко эмес мындай барчымын да анан булар эми өйдөнкү курс болгондо булар эле эмес да орус балдар турат кому пришел бул тигил деп анан ушунчалык кыргызды жанакы сүйүү жөнүндө айтып кеткендей барып алып булар менен 15 мүнөт болобу жарым саат болобу сүйлөшүп кыргызча эметип анан кайта келчүмүн да ушундай кыргыздын ошо мүнөзүбүз кан тамырыбыз дегендей ушундай бири бирибизге тартмай жерибиз бар да ошо жана айтып атсаң эстеп кетпедимби силерге атайын барып кыргызча сүйлөшүп келейинчи деп кетчүмүн да 5-нчи дашкачы ошол убакыт негизи чектелет эмеспи анан силерге берилген убакыт дагы жыйынтыкталып жатат ушул эртеңки ата мекенди коргоочулар күнүнө карата өзүңүздөрдүн жакшы каалоо тилектериңиздерди куттуктоолоруңуздарды айта алсаңыздар болот кыскача эми дагы бир жолу чын жүрөктөн куттуктайм эртеңки майрам мекенди ата мекенди коргоочулардын күнү болуп мына белгиленип келатат кааларым эң башкысы бакубат тынччылык ар бир үй бүлөдө жанагы айтып кеткендей эле элим жерим деп күйгөн кыргыз элибиздин ата мекенди коргоочуларына бакубат тынччылык иштеринде ийгилик каалап кетем кошумча болсо кыргызстаныбызга тынчтык согуш болбосун ынтымак эл журтубузга болсо ошондой эле ынтымак
аманчылык, токчулук, кеңчилик болсун. Силерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Таң эрте келип ушундай жакшы бир маанай тартуулап өткөрүңүздөргө, иштериңиздерге дагы болсо ийгилик каалайлы. Рахмат. Биз болсо берүүбүздү алды карай улайбыз. Алдыда да кызыктуу коноктор, дагы жагымдуу музыка орундалат силердин назарыңыздарда. Келе жаткан майрамыздар менен куттуктап өткөн биздин ушул конокторубузду тааныштырып өтсөк, Осмонов Эдил Мухтарович, Аскер Деңиз флотунун биринчи рондогу запастагы капитаны, рангадагы. Ал эми Мамбет Сейитов Нурлан Мукамбетович, Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн запастагы полковниги. Келип бериңиздерге чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз бир нече мүнөттөн кийин кайрадан эле студиядан кескелебиз.